Ассалому алейкум, урматтуу байкелер, жактырмуңуздар, көрүп аткан көрөрмөндөр! Бүгүн силерге жаңыдан бир жаңылык алып келдик. Ушул видеонун артына чейин көрүп отуруңуздар. Жакындан бери көптөгөн байкелер ушул кичик модельдеги мини тракторлор бар деп сураган суроолор көп болду. Мына бүгүн ошол мини тракторлорду алып келдик. Бул жактагы Ловолдун 604, 704 жана бул жерде ушундай Бэйфаң, Лояң деп кытайда иштелген мотор коробкалар. Негизи Йотого окшош, ошол Йото компаниясынан чыккан простой аппарат. Карап көргөнүңүздөрдөй, негизи ушул негиздеги тракторлор бар. Бул жакта такыр парникке, бактын арасында иштеткенге оңтойлуу, ыңгайлуу, без кабина чыккан, жаңы абалдагы, состоянияда жана экинчи колдору бар. Анан кийин эмне жаңылык дегенде, ушул тракторлорго алган клиенттерге бүгүнкү жаңылык: жаңыдан бирден фреза, андан сырт соко, кун деп койсоңор, ошолорду кошуп берем. Эгер кимге эми кызык болсо, байланышсаңар болот. Мына кандай соко деген, ушундай мини тракторлорго ушул соколор керек болот. Андан кийин фрезалары мынадай жаңы фрезалар. Мынакей, ушундай фреза менен, бир фреза, бир соко, бир трактор колуңарга тийиши Кыргызстанга 10 000 доллардан баштап 11, 12гече турат. Эмнеге дегенде, бул жакта трактордун моделине карат да. Кээлери мындай 804, мынандай чоңураактары бар да мына бул. Анан кийин мына жерлерин карасаңар, мына кичигирээк 804, экөөнүн эмеси окшобойт. А мага караганда 704, булар дагы кичиктери. Ошого окшош трактордун разницасына карата да азыраак айырма болот, просто чоң айырма жок. Ошол 10 000ден 12 000 долларга чакны болгон тракторлор, абалдары жакшы, жаңылары дагы бар. Көрүп атканыңыздар, ушул Лояң, мына жердеки карасаң, мына 804, мынау Вейфаң, бу дагы 804. Мына көрдүңөрбү, негизи функциялары такыр Йото менен калышпайт, простой аппарат. Ал эми бунун баасы эмнеге арзан дегенде, Йото тиги марке болгондугу үчүн тигинин маркеси кымбат. Просто булар жөнөкөй марке болгондуктан баа тарапта бир аз арзанчылыгы бар. Ошо баарыңар Йотого асып албай, ушуну алсаңар боло берет, окшош Йото менен. Мына ошол бүгүнкү жаңылык ушул. Бир трактор алганга бир фреза, бир соко 10 000 доллардан 11 000 долларга чакны. Калган өзүңөр тандайсыңар, кандай керек. Ушул жерде видео отчет менен таркатабыз. 油门踩一下，көрдүңүзбү, эч кандай жанакы неме түтүн чыкпайт, кара түтүн чыкпайт. Болду. 316 саат, мынакей, 316 саат иштеген трактордун алети жакшы. Майды немени берген кезде, тетиге неме берген кезде, газ берген кезде. Окей, 好了好了. Көрдүңүз го, аке, газ берген кезде кара түтүн чыкпайт, мотор таза. Мында башка тарап тепсекенде чыгат го, мындан кара түтүн чыкпайт. Мотор алети жакшы, үнү да жакшы трактордун буюрса. Саламатсызбы, байке! Мынакей трактор Зомлен 1404, 2021-жылдыкы. Дөңгөлөктөрү Армавир компаниясынын дөңгөлөгү. Мына алды размери 12 4 24, арты дагы окшош, Армавир компаниясыныкы. Дөңгөлөк размери 16 9 34. Дөңгөлөк дөңгөлөк менен кетпей, сизге, пожалуйста, жаңы дөңгөлөк койдуруп берем. Эски дөңгөлөк калат, жаңы дөңгөлөк алмаштырып берем. Анан кийин трактордун ички салонуна кирсек, кабинанын ичи кандай, жылын көрөбүз. 2021, 6-айдыкы. Трактордун абалы, состояниясы жакшы, кондиционер, печкалары бар, толук иштейт. Мынакей, ичи таза. Бул жердин баардыгы, мынакей, компрессорлор баардыгы толук иштейт. Анан кийин эми ичи да кеңир да, артына бирдеме коюп алсаңыз. Анан артын көрөлү трактордун. Трактордун артында цилиндри, кош цилиндр басат, сокону баса турган. Мынакей, кош цилиндр, мынакей. 好了是吧？Мотор алети таза. Азыр от алдырабыз тракторду. Саламатсыздарбы, урматтуу ото жактырууңуздар! Көрүп атканыңыздар, 2024-жылдын Донфанхун МК 704, электронный аппарат чыккан. Шүреки муз алдында, болт чачтары өзүнүкү заводдон чыккан, экиден төрт тал бар. Просто керек болсо, дагы экиден төрттү кошсок болот, жалпы сегиз тал. Эмнеге деген, буга 10 тал батпайт, ортодо алдын сүйрөтө турган прицеп сүйрөгөнү бар. Ошого жалпы сегиз тал атат. Өзү заводдон чыкканы төрт тал чыккан. Ал эми аппаратын карасак, электронный аппарат, трактор жаңы. Мынакей, артында бир заводдон чыккан өзүнүн ташы, болт ташы. Артын карасаңар, прицеп жүргөн комплекттери баардыгы толук. Мынакей, көрүп атканыңыздардай, артын баса дегениңер, мына артын баса турган көмөрлөрү бүтүн жаңы. Дөңгөлөк Армавир компаниясынын дөңгөлөгү, туугандар. Размери 14 9 30, арткы дөңгөлөктүн размери. Алды дөңгөлөктүкү мына Армавирдуку 9 да 5 24 размери, турбиналык чыккан. Трактордун ичин карасак, мынакей, 2024-жыл 9-ай. Ичин көргүлө, ичи таза, баардыгы толук. Мына бул тех паспорту экен. Анан кийин ачып көрөлү. Мына заводдон чыккан, айдалып келген, 11де 1 саат. Мынакей, иштелбеген трактор. Ичин карасаңар, евро кабина, кондиционер, печка, баардыгы бар, көрүп атканыңыздардай. Айнек сүрткүчүнөн бери бар, туугандар. Трактордун алеги таза. Эгер кимге ким ушул трактор керек болсо, байланышып жетишип калгыла, достор. Бир үчтүк жаңыдан келген трактор. Трактордун алеги таза. Кутубек иним, кандайсың? Мына сен жөнөткөн тракторлор келди. Мына Доңфаң 1204. Мына бириси. Жана бириси. Мына жөнөткөн тракторлоруң келди, азыр түшүрөбүз. Кутубек, тракторлор. Мынанын ичинде бир тал коробка бар экен. Мынанын ичинде бир тал запчасть. Тут койгучтары. Мына ичинде бир тал коробка.